Бияка келгеним себеби, азыркы учурда жол кырсыктар абдан аябай көп болуп атат. Жол кырсык эмнеден болуп атат? Туура эмес жолдон өткөн үчүн, светофорду карабаган үчүн, ата энеси менен отуруп корду кийбеген үчүн. Мунун баары эмнеден? Жол эрежени билбегенден. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы улуу урматтуу ата энелерге эскертип кетмекчи. Ата энелер, баарыбыз билгендей, балдар бул биздин келечек. Эртең менен өзүңөрдүн балдарыңарды мектептин алдына алып келгенде жол эрежени бузбай, өзүңүздүн автоунааңызды туура токтотуп, 327 белгилеринин алдына турбай, өзүңүз балдарыңарга түшүндүрүп, ушундай жол эрежени бузбаш керек, ушундай чыгыш керек, анан мектепке ушундай светофордон, жөө жүргүнчү, пешеход жактардан өтүш керек деп үгүт насаат катары айтып туруңуздар. Сиз, ата энелер, мектептин алдына келип, менин балам эртерээк чыгып эле мектепке кирип кетсин, калган артта турган автоунаалар жол эрежени буза берсин деп андайга шалакылык кылбаш керек.